Бисмилля. Ассаламу алейкум, туугандар, саламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтамын. Бүгүн буюрса 27 апрель 2026 жыл. Аптанын бүгүн дүйшөмбү күн, аптанын башындагы Ноокат шаарындагы курс баалары. Каналга катталабыз. Саат болсо 13:03, 1ден 3 мүнөт өттү. Рубльдин абалы Доскирада банкта 1 сом 14 тыйын. Доллар болсо 87.30, евро болсо туппа туура 100 болуп турат. Капитал банкта рубльдин абалы 14,5 экен, 1 14,5. Доллар 87.20, евро болсо 101 сом 80 тыйын. Евро Капитал банкта бир аз жогорураак экен. Достор, каналга катталабыз, лайктан басабыз, аянбастан, эч бириңиздер аянбастан класс деген нерсени сөзсүз түрдө басыңыздар. Бекер ал нерсе. Мына рубль бир 14,5га бул жакта дагы көтөрүлдү. Доллар 87.40, обменниктер. Так, акча алмаштыруучу жер. Бул жакта 1.14, доллар 87.40 экен. Так, достор, мына коммерческий банкты дагы көрсөтүп коеюн. Рубльдин абалы 1 сом 14 тыйын, доллар 87.20, евро болсо 101 сом 50 тыйын. Кайсыл жактан көрүп атасыздар? Мына Россиядан дагы, башка өлкөдөн, Европадан, чыгыштан көрүп жаткан мекендештер болсо, комментарийга жазып коюңуздар. Азия банк: рубль 1 сом 14,5 тыйын, доллар 87.30, евро болсо 102. Эко Исламик банкта дагы рубльдин абалы 1 сом 15 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын экен. 1 сом 14,5 тыйын экен, кечиресиздер, рубльчы. Бакай банк: рубль 1 14,5, доллар 87.30, евро болсо 102 сом 1 тыйын. Мынакей. Дагы бир жолу айтабыз, биздин каналга катталыңыздар, лайктан басыңыздар.